Bir нече жыл мурун дал ушул класстын шыбы сабак учурунда окуучунун башына түшүп кеткен. Андан бери мугалимдер бир нече жолу оңдоп түзөөдөн өткөргөн, бирок жаан чачын жааган учурда дал ушул көрүнүш кайталанып уланып келет. Бул тасмадагы сыяктуу окуя Базар Коргон районундагы Алтай Осмонов атындагы мектепте байма-бай кайталанып, мектеп жамаатына кооптуулук жаратып келет. Мындай аянычтуу абалдан соң окуучулар 2 апрелден тартып аралыктан билим алууга өтүштү. Катуу жааган жаанда мектепти сел да каптап турат. Бул 21-кылымдагы Дөшөнүн мектеби. Базар Коргон районундагы Алтай Осмонов мектеби 100% жараксыз абалда. Ошого карабай окуучулар билим алууга аргасыз. Район борборунан 35 чакырым алыс аралыкта жайгашкан Каражыгач айылында 2200гө чукул тургун жашайт. Мындагы балдарга билим берген Осмонов мектеби 70 жыл мурун ашар жолу менен курулган. Андан бери оңдоп түзөө иштери жүргүзүлгөн эмес. 2014-жылы авариялык абалда деген корутунду чыккан. Бирок ага карабай окуучулар бул мектептин босогосун аттоого аргасыз болушкан. Бул мектепти аварийный состояниеда болгон үчүн өтө оор. Кыштын күнү өтө суук, ар бир класска кирип көмүр салып жылуулукту камсыздайт. Үз газы чыгат, ага деле макул болушат окуучулар. Иши кылып окуу күнү оор, балдарыбыз деле кыйналат, биз деле кыйналабыз. Суук, балдардын бутуна сыз өтөт. Балдарга билим беребиз, түйшүктүү, үшүшөт, кийими калың кийинип сабак өтүшөт, мугалимдер деле, окуучулар деле, себеби шарт талапка ылайыктуу эмес, жакшы эмес. Азыр 21 заманда, кылымда мындай мектеп эч болбош керек эле. Өкмөт башчылары кимди карап атат, каякты карап атат билбейм. Алар болсо депутаттык болоордо келишип, 5-10 күн калган деле келишип эле биз мектеп салып беребиз, анан кийин план ишиңерди кылып беребиз, жолуңарды оңдоп беребиз деп ошентип куру сөздү айтып кетишет, бирок иш жүзүндө бир дагы сөз жок. Алар жылуу орунда, жылуу жумшак жеринде отурушат. Жаан чачын убагында мектепте отуруу бир топ кооптуу. Анткени шыптан суу тамып, улам дубалдар көчүп түшөт дешет. Бул биздин мектебибиз 65-66 жылдары түптөлүп, ошондон бери мына канча жыл өттү. Мен иштегенимде дагы 30 жылдар ашып калды. Чатырдын үстүндө турабыз мектептин. Көрсөңүздөр ушу шипылдын жаракаларын, тамчы өтөт. Тамчыларды мына тепши дейбиз, кыргызча тепши чараларды коюп, красканын банкаларын коюп, бул жагынан өткөн жерлерге сынык шипыларды коюп, ушу эптештирип турабыз. Ар айдын ичинде 2 жолду ремонт кылабыз. Иштерин көрдүңүздөр. Жаракаларды, печкаларды, ошолорду шыбап, айына 2 жолдан Оңдоп түзөштү. актап турабыз да. Бу жерде дагы бар тепши. Бу жерде маркасында ушу ар жерлерге тамчы өткөн жерлерине койгонбуз да. Ушу балкаларында көрсөңүздөр бүтүн ийилип турат. Силкилдеп зорго турат. Муга чыгыштан деле коркосуң. Ичинде окуган балдарга Кудай шүгүр ушинтип окутуп атат. Эжеке агайлар. Мына көрсөңүздөр ушу ар 2 күндө жамгыр жааганда үстүнө келип карап ушу чара, красканын банкаларын коюп, мына кечеги жамгыр жааганда да мына суулар толуптур. Кече эртемен гана төккөнбүз. Мына да кечинде жамгыр жааган байланыштуу дагы суулар пайда болуптур.
Мындагылардын айтымында мектеп алгач 6 бөлмөгө ылайыкташкан. Кийинчерээк окуучулардын саны көбөйгөндүктөн кошумча 2 бөлмөдөн турган чакан корпус түшкөн. Анын бири класстык бөлмө катары пайдаланылат. 5-эртеменки сменадан 5-чи, ал эми түштөн кийинки 2-чи сменадан 2-чи класстар окуйт да. Мен ушул жерде 2-чи классты окутамын. Мына эрте жазда сел болгондугуна байланыштуу сел кирип, мына дуалдын бул жагынан тешип суу кирген да, сел кирип, анан мына полдору мынакей волна болуп турат, мындай болуп көтөрүлүп, чуңкурайып кеткен да, отурганга такыр мүмкүнчүлүк жок да. Анан сел кирип туруп, мына көрүп турасыңар, бул жактан суу бул жакты сыртка тээп чыгып кеткен да. Анан ошондой, мына өзүм дагы отура албайм, басып өтөбүз, отурганга такыр мүмкүн эмес. Окуучуларды отургузсак, мындай тегиздеп бергеним менен стулу такыр мындай да, ойноктоп окуучуга отурганга такыр болбойт. Анан бир күнү кире калсам эле бир окуучу таш алып алыптыр да, мынтип. Ташты эмне кыласың десем, окуучум айтат, эжеке, бул жер мындай волна болуп калыптыр. Ошондо дейт, ташты мынтип коюп дейт, тегиздеп туруп дейт. Анан отурсам дейт, парта менен стол кыймылдабайт экен деп атат да. Мындай көрүп турасыңар, мына жерлер такыр жараксыз, окуучулардын коопсуздугунан ушундай коркобуз да биз дагы. Отурганга мүмкүн эмес бул класс, айрыкча ушул класс. Мектеп боюнча жаңы мектептин курулушуна кайрылуу жазып, аркы бери жака кайрылганыбызга 10 жылдан ашты. Анан эми андан бери канча жетекчилер алмашып кетти. Утуруп эле мектептин шартын көрүп туруп, бул мектепти курбасак болбойт деп кетет дагы, бирок жыйынтык андай болбой калып атат да. Бүгүнкү күндө биздин жогорку бийлик өкүлдөрүнө нааразычылыгыбыз аякта мындай болот экен, биздин байкообузга караганда бүт тааныш билиш болот экен да. Мектептин состояниясына карабайт экен агызга. Мен өткөн жылы 2020-жылдын сентябрь айында министерствого дагы айыл өкмөтүгө барганбыз. Барганда ошо первый вице-премьер-министр Батырбеков экен, кабыл алды. Ошондо да бизге жакшы ответ берген жок да. Түшүндүрүп айттык, видеолорун алып бардык, сүрөттөрүн алып бардык. Бирок андан кийин тилекке каршы баягы жогорку кеңештин шайлоосунан кийин ал кишилер да жумуштан кетип калды. Бирок госстройдун бир адисине кошуп туруп, эме кылды эле, мектептин ПСДсын жасап койгула. Эгерде жогору жактан каржылоо болуп калган болсо, өзүңөргө плюс болот, сразу курулуш башталып кете берет. Айыл өкмөт дотацияда олтурат өзү. Дотацияда олтурса да каражат карап, ошо сметалык долбоор документтеринде айыл өкмөт жасады. Бүгүнкү күндө 100% даяр. Жогору жактан каржылоо болсо эле ушу мектебибиз курулушу башталып кетмек да. Азыркы акыбалда барып көргөн болсоңор, ошо ал мектепке өзүңүздөр кирбейсиздер. Кой дейсиңер, аз түшүп кетет. Мындай көйгөйлөрүн айтып, мугалимдер, ата-энелер баштаган топ кечээ облустук администрацияга чогулушкан. Алар мында жаңы мектеп куруу талабын коюшту. 50гө чукул чогулган тургундардын үнүн өкмөттүн өкүлү Сыргабаев угуп, маселени өз көзөмөлүнө аларын билдирген. Бизде интернет начар иштейт. Анан онлайн сабагына биздин Колоктогу мектепке туура келбей атат да. Бардык балдар бизден, мисалы үчүн, ар бир үйдө 2-ден 3-төн окуучу окуйт да. Бирден телефонду зорго эле таап беребиз. Ага дагы мындай бирдик салып бере албайбыз. Толуу жер үчүн бизде иштеген ишибиз жок, толук мал жан менен эле тирилик кылабыз. Анан ошонун эсебинен чече албай келип, акыры ушул жерге келүүгө такалдык да эми. Ушу келип биздин көйгөйүбүздү чечип бергиле. Болбосо жаңы мектеп куруп берүүбүз сунушубуз менен талабыбыз менен келдик да. Ошол жерде мен 8 балам окуп бүттү. Азыр 4 балам, 4 неберем окуйт. Ошо 4 неберем бар окуп аткан мезгилде ошол патологу түшүп, ошону мага сразу эме аркылуу жиберди. Мына патолог түшүп кетти, тайна деди. Анда мен барып аман сага десем, аманбыз туруп карап турсам, ошо мектептин немеси көйгөй аябай начар десеңиз, балдарды окутушту жибериштен коркуп калдык азыр. Эми баардыгы онлайндан окугула дейт. Онлайндан окуганга бир семьяда бир телефондан болот да, бир эле. Анан баары бар, жогу жок. Биз ошончо 4 небереге мен кантип жетишем? Окубайм кошот кедечи. Биз эжекенин алдына бармайынча биз окубайбыз дешет. Ошон үчүн бизге сиздерге кайрылышып, ушул мындай караштырып, бизге эметип беришиңерди биз сурап кетебиз да.
Жалал Абад облусунда 465 мамлекеттик мектеп болсо, анын 42-си авариялык абалда. Атайын комиссия карап, анын ичинен 28 мектептин ишин мамлекеттик курулуш департаментине өткөрүү алдында турушат. Мектеп тизмелеринин башында атылган Осмонов мектеби бар экенин айтышууда. Сунуш кылган 28 мектептер курулушу тездетилген мектептердин арасында биринчи болуп ушул биз сөз кылган 38-чи Алитай Осмонов атындагы мектеп турат деп. Эми ага дагы өкүл өзү мына премьер-министрге, президентке чейин атайын кат жазып туруп курулушун тездеткен жатат деп. Эми абалдан кандай чыгып атабыз? Кече Базаркоргон райондук мамлекет администрациянын башчысы Козуев Бакыт Садыкович келди, билим берүү бөлүм башчысы келди. Бүгүндөн баштап ошо сабакты токтотуп коюш үчүн ошол жерге 8-9 чатыр курулуп берип, ошол жерде окууну кадимки темпте уландырган болуп атат деп. Ушул тапта мектепте окуган 158 окуучу аралыктан билим алууда. Онлайн окутууга канааттанбаган ата-энелер жергиликтүү бийликтен чатыр орнотуп берүүсүн суранышкан. Окуу процессин өзгөлтүүгө учуратпоо максатында алдыда 8 чатыр тигилмекчи. Бүгүнтөн тартып даярдыктар көрүлүп жатыптыр. Бибисара Орозалиева, Шерзат Агамбердиев, 7 канал, Жалал Абад.